Emem. Bizim çifrayız açsak et bizim ne problem var? Bizde problem var. Banisadaki akçalar legalizasyon. Anladınız mı? Evet. Girgen kişi akça tölüsü, kasaya tölüs görüp, o şu tölüven ilaşa kızmat alışverişte. O şunda memleketlik balinçalar, poliklinikalar şahsında işleye başlaydı. Maksatları koyduğumuz, biz hazır olsun strategin halkalarında oşol maksatları. Başka ülkelerde var, var ol, karacatlar. Standartlarına cevap vergen, en mıhtı cabıldarının cabdılgan. Bizim elimizde, cevapı mekendestlerimizde. Aslında buna buyursa, yakında tazası oyuncuları. Buna yakında ben de Kıtay'a varam. Торога симптин чыгышыз. Хочу уведомить также иммигрантов правительства Китая, например, для ирригационной системы, реконструкция уличной дорожной сети города Бишкек, состояние населения в целом. Girecek ana 30 günde sırasında bar pasaporttan da gözüktü pin kod numaralı sırasında historia valizliğine başlamakta. Sistemi çıktı. İçeride bir başta kendi olmaktan. Onun bar içinde kompüterler var. Bu arada Kaşkazan 12'ye kırık, çaraplardan, şişiklerin var mı? Yüzyıl gün mü? İşte bir gün. İşte bir gün. Bunun kesin olmuş önceki maddesi var. Yaşa para da yaşasın. Bardağı hoşun dayanmaya dayar. Al, git. Şu yatak kravatları var mı dayan? Kravatları var, iyi bir operasyon. Az önce gördüm. Bu kişi priz operasyonu. Hayatın idaresini sağlıyoruz. Transport kesin. Buradan sonrası steril bölge artık. Ve ameliyat sonrası kozme izimizde büyük bir ameliyat izi olmayan kapalı laparoskopik sistemle ameliyat yapıyoruz. Normal türde koyduran bulsak, pacient özne udobni cihatam devlete kolun gayrı alışım koyun. Aşıkça getirdiklerini ve ilaç miktarını saatte, dakikada ne kadar gideceğini net bir şekilde ayarlayabiliriz. Saatte, minutasını... Siz de bilesler biz ötkoncılı
Bizim ölkönün önügü strategiyasını Ulutu Kengeşte kabulganbız 40 yılga çeyin. Oşon içinde 24 yılga çeyinki kıska mönöttü strategiyasını kabulganbız. Oşol strategiyada biz regiondordu zamanbap, mektep, oruhanlardı köveytü boyunca maksatları koyganbız. Biz hazır oşol strategiyanın alkağında oşol maksatları işke aşırganın üstünde işlep jatabız. Mına bugün biz Oş şaardık klinikalık oruhananın jaŋı zamanbap kompleksini mına açıp atabız. Mağa bergen malumatlar boyunca bul klinika el aralık standartlarga jawap bergen en mıkty jabdulgar menen jabdulgan. Bizdin elibizge jogorku sapattuu ar taraptuu kızmat körsöte turgan jakşı klinika bolot dep mına men okudum. Bul klinika buyursa bizdin aymakta jaşagan elibizge abdan jak şart tüzöt. Эми үчүн эле билесиздер, буга чейин Бишкекке барып, башка өлкөлөргө барып, уара болуп, каражаттарды кетирип барган биздин мекендештерибиз аз эмес, абдан көп. Мына бүгүн мына ушундай клиника мына түшүп атканына мен да абдан кубанычтамын. Мен буга чейин эрте менен Кыргызстанды санаалаттештирүү боюнча форумга катышып келдим. Абдан жакшы форум болду. Ошол форумда дагы биздин саламаттык сактоо мекемелерин санаалаттештирүү боюнча биздин элибизге жалпы мекендештерибизге медициналык кызмат көрсөтүүдө жакшы шарт түзүү боюнча бюрократиялык маселелерди алып таштоо боюнча жакшы маселелер каралды. Мына бул боюнча иш кете баштады. Мен ишенем, буйруса бул клиника, бул заманбап комплекс бир эле эл аралык стандартка жооп берген жакшы жабдуу менен жабдылбастан биздин элибизге санаалаттештирүү маселесинде дагы эң алдыңкы клиника болот деп мен терең ишенем. Анан бизде атап айтат ар дайым алыскы туугандан жакынкы коңшу деп. Биз илгертен бери мына Кудайым кошуп Кытай Республикасы менен коңшубуз. Биз эгемендүү мамлекет болгондон бери бизге абдан көп жардамдарды берди. Жардам бергенде абдан чоң жардамдарды мына келип атты. Мен ошол биздин коңшубуз, стратегиялык өнөктөшүбүз Кытай Эл Республикасына, Кытай элине анын жетекчиси урматтуу төрагасы Си Цзиньпин мырзага өзүмдүн атыман, жалпы элибиздин атынан терең ыраазычылык билдирем. Мына жакында мен да Кытайга барам. Төрага Си Цзиньпиндин чакырышы боюнча бир алкак бир жол проектинин чегинде эл аралык кызматташтык боюнча форум болот. Ага катышам. Буйруса июнь айында Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мырзанын бизге расмий мамлекеттик сапары болот. Андан кийин Шанхай кызматташтык уюмунун бизде мамлекет башчыларынын бул жерде саммити болот. Ага катышат. Ошондо дагы бир топ маселелер жана чечилет и көп маселелерди сүйлөшөбүз. Бизге бир эле бул клиника эмес, абдан чоң проекттер энергетикада, жол тармагында, суу чарбасында, мына буюрса жакында таза суу боюнча дагы жардам боло баштайт. Өткөндө Циндаага барганда мамлекеттик иш сапары менен Пекинге барганда сүйлөшүп болгондо ошондо дагы 600 миллион юань мына грант катары мына берилди. Ал боюнча дагы көп проекттер ишке кетет. Ушундай көп проекттер мына ишке ашып атат. Биздин мамлебиз буйруса баягы коңшудай айттым го, алыскы туугандан жак коңуш дегендей ошондой мамиле болуп кетип атат. Дени сак өлкө, дени сак улут, бул биздин мамлекеттин өнүгүүсүнүн негизи. Урматтуу агайын туугандар, биз кадр тарбияланганга, саламаттык сактоо тармагына иштеп аткандарга шарт түзгөнгө мына аракеттер болуп жатат. Билесиздер, жылда айрыкча саламат сактоого жана билим берүү тармагына каражаттарды бюджеттен көбөйтүп атабыз. Көбөйтүп бир эле сырттан келген каражаттарды карабастан. Мына бир мисал, 19 жылы 19 миллиард 600 миллион сом каралды. 17 карганда 1 миллиард 200 миллион сомго мына каражат көбөйдү.
Мен да буну карабастан биз инвестиция тартуу боюнча дагы азыр мына иштерди жүргүзүп жатабыз. Кеше эле мен Германияга барып келдим. Ал жерде жетекчилиги жол, Баварияда болуп, 10 келишимге кол койдук. Ошонун ичинде 21 миллион еврого принт алдык биздин системаны жакшыртуу боюнча, жолго коюу боюнча. Ош, Бишкек, Таласта ошондой борборлорду салуу боюнча энелерге, балдарга медицина кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу боюнча мына 3 борбор салынат буйруса. Мына ошондой инвестиция тартуу боюнча дагы маселени иштеп атабыз үстүндө. Буйруса саламаттык сактоо менен билим берүү тармагына мамлекет тарабында көп көңүл бурабыз. Анан эми дәврү жолу менен Кытай Республикасына ыраазычылык билдирем. Ушул заманбап клиниканын ачылышы менен баардыгыңыздарды куттуктайм. Элибизге, мамлекетибизге, жалпы жутубузга жакшы кызмат кылган клиникада болот деп мен терең ишенем. Рахмат сизге көңүл бурганыңызга. Thank you.